Саламатсыздарбы, бизнес партнерлор! Мен сиздерге сонун зубная паста менен бөлүшкүм келип жатат. Бул жаш балдарга, артикулу 2441, 3 жаштан жогору кыздар. Аябай сонун. Менин кызым Фаберлик компаниясына келгенге чейин тиштеринде баягы шириндик көп жеген үчүн курт жеп, детский мирден алып колдонот экен да, курт жеп көп, бир тишин алып жатканбыз. Анан үч тиши капкара болчу да. Анан мен Фаберлик компаниясына келип, мен ушул 3 жаштан жогору кызыма, анан баягы 0+ту кичинекей экиге чыккан кызыма колдончу элем да. Бул зубная паста курттардын баягы капкара таштарын кетирди, аябай сонун экен. Тишти аппак кылып койгондо налеттор калтырып коет го, сапсары кылып, ошондой сапсары налетторду кетирип, сонун кылып коет. Мен өзүм дагы өзүм тишимди жууп көрдүм, кандай действие берет экен, кандай вкусу кандай экен депчи. Вкусу, кыздар, клубничный экен, кошка, клубника дейт. 3 жаштан жогору клубниканын даамы да, аябай сонун. Кызым кызыгып жуйт, өзү эле жуйт, өзү неме куюп алып элечи. Мен детский мирден алган, башка жактан алган Фаберликке чейинки зубная пасталарында кызым коркуп жуучу эмес да, жуугусу келчү эмес. Анан зубная щеткалар дагы бар. Зубная щеткалар дагы аябай сонун экен, мага аябай жакты. Баягы тишин жууп туруп эле ванналарга, мындай раковиналарга өздөрү мынтип туруп жармаштырып коет экен да. Бул сиздерге ушул Фаберлик компаниясы менен өзүңүздөрдүн балдарыңыздарды таза продукциялар менен колдонууга жана өзүңүздөрдү таза продукциялар менен колдонууга чакырамын. Мына мен 39 жаштамын, бетимди сонун мына уход кылып, мынакей мен азыр тональный крем жок эле, мен видео тартып жатамын. Викинг сериясынан мен кечээ видео таштаганмын, сөзсүз түрдө көрсөңүздөр болот, мен ссылка.